Эсиңерден азыр дагы чыгарбагыла, кийин дагы чыгарбагыла. Кайсыл жерде бир молдо сүйлөп атса, эч убакта астында сүйлөбөгүлө. Анткени Куранда Хужурат сүрөсүндө келет: үнүңөрдү Аллах Тааладан жана анын пайгамбарынын үнүнөн бийик көтөрбөгүлө деген. Молдо сүйлөгөндө же Курандан, же хадистен сүйлөйт, ошон үчүн күбүр шубур болбостон, оозума карап отургула. Макулбу? Бул адеп. Каяка барсаңар, кайсы мечитке барсаңар, сүйлөп аткан болсо, ушундай тартип болуш керек. Ал биздин мусулманчылык адеп тартибибиз. Эгер антпей турган болсок, биз күнөөкөр болобуз. Ошону укканы келдик ушул жерге. Болбосо көчө кеңири. ла тарфау асватакум фаука саути наби. Пайгамбардын үнүнөн үнүңөрдү бийик көтөрбөгүлө деген сөз, анын хадис айтылып атканда андан бийик көтөрүп сүйлөбөгүлө деген маани келип чыгат. Кайсыл бир эл башка бир жерде жүрсө, ошол элди ошол аркылуу билишет. Ушул жерде кыргызстандыктар, Тажикстандан, Дагыстандан, Азербайжандан, башка жерлерден адамдар жүрөт. Эгерде силер кандай таасир калтырсаңар, силер сыяктуу экен деп баардыгын түшүнөт. Ошон үчүн дайыма маданияттуу болууга аракет кылыш керек. Эгер бир адам жиндүү болбосо, жанындагыга кошуп жиндүү болуш шарт эмес. Ар ким өзү кыяматта өзүнүн кылган ишине жооп берет.